Ассалам алейкум, урматтуу жамаат, Ара Шанталас YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары. Буюрса, ушул жерден сатыкка баасы келсе, бүт эле сатыла берет экен, туугандар. Көбүнчөсү ошо Гулливер, Нарбудан, анан кийин Байгердин козулары, туугандар. Баасы келсе, энеси менен и өзүнчө деле сатыла берет экен, туугандар. Азыр бирден бирден көрсөтөбүз. Кара кой. Носорогдун внучкасы экен. Козулары эгиз, экөө тең эркек, иншалла. Линия блондин. Блондиндин бир тууганынан түшкөн да. Мынакей, эгиз козулар, экөө тең эркек. Мына, куйруктарын көрүңүздөр, туугандар. Бирөө светлый, бирөө энесиндей. Мындайча айтканда, бул жерде эки линия болот да, алсаңыздар. Линия носорог, линия блондин, иншалла. Кой, жаш кой, иншалла. Козулары мынакей, туугандар. Экөө тең сыңынан келген. Жалпысынан ушул короодон баардык койлор сатыла берет экен, туугандар. Баасы келишсе, кайсынысын жактырсаңыздар. Картаң кой жок, туугандар, дүңүнөн да сатылат. Дүңүнөн баасы арзаныраак болот, албетте. Эки тиш, төрт тиш, алты тиш, туугандар. Арасында кызырлар да бар. Могу эттүү жүргөндөр, туугандар. Кызыр да, мынакей. Могу карасаңыздар, кетти анакей бирөө. Могул жерде могу берки светлый турган куйруктуу, мынакей. Анын артында турган ал да кочкордой болгон чоң кызыл. Үчөө кызыр экен. Линия Гулливер бир айдан бир аз өтүп калган козу. Мына, көрсөңүздөр. Өтө жоон, машалла. Кулагын да көрүңүздөр. Куйрук ачык, туугандар. Разрез до конца. Кое бер койсоң мындай эле. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Баасы келсе, энеси менен деле сатыла берет дейт, мындай деле сатыла берет дейт, иншалла. Кимге жаккан болсо, видеонун аягында номерин калтырып коебуз. Чалып байланышсаңыздар болот. Кое бер, кое бер. Френкелдин прямой внучкасы. Мындайча айтканда, Байгердин козусу, ургачы козу, туугандар. Бу да сатылат экен, машалла. Кулагынын узундугун көрүңүздөр эмтен эле. Чарчысы 2 ай нар жак бер жак козу, ургач. Уже сүттөн чыгайын деп калган. Мынакей. Кое бер, кое бер. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Энелер ушул жерде, бүт энелери дагы линиялары менен. Мынакей. Нарбуданыш, туугандар. Нарбудандын небереси бул дагы. 2 айлык козу. Мынакей, көрүңүздөр, куйрук ачык, эркек козу. Бу дагы сатыкта, буюрса, баасы келсе. Кое бер, кое бер. Мынакей. Машалла. Энеси ушул жерде, баары сүттө. Баасы келишип калса, жети дубанга жеткирип берүү каралат. Линия Гулливер, эркек козу. Бул да ошо. Кулактын жатыштары, узундуктарын, чарчысын көрүңүздөр, мынакей. Бир карыш, машалла. Куйруктары. Бунун берки экөөдөн айырмаланат, туугандар. Жиликтери өтө жоон, жиликтери аябай жоон экен, машалла. Энеси кайсы линия? Эне деме. Жора, жоранын кыздары. А, Жоранын кыздары экен энеси. Кыскасы, эне жагы да, ата жагы да, туугандар, линиясы менен. Кое бер, кое бер. Мынакей. Өтө жоон козу экен, машалла. Бою да чоң. Булар еще, туугандар, неме да? Көккө чыга элек. Түшүнгөндөр болсо, бул баягы көккө чыкканда күн санап өзүшөт да, иншалла. Мынакей, туугандар, ушул короодон, мынакей, сатыла турган козулар баардыгы эгиздер бар экен, бирден бар экен жалпылар, эки тиштер бар, төрт тиштер бар. Линия блондин, Гулливер, шедевр, туугандар. Байгердин козулары кимге жаккан болсо, мынакей. Линия Гулливер. Бу дагы эркек козу, мынакей. Горбоносый, бүттүк, мынакей, эмтен эле. Кулагы узун, куйругу ачык. Өңү да жакшы экен, машалла, туугандар, мынакей. Карасаңыздар. Сыңынан келген. Кыскасы, Кимге жаккан болсо, келип ушул короодон кайсы козу жакса, энесин көрүп, линиясын сурап, буюрса, кое бер, кое бер, алып кете бересиздер, иншалла.